Ассалому алейкум, Ош кабардын көрүүчүлөрү, биздин катталуучулар! Биз Ноокат жергесиндеги, тактап айтканда, Төрөбай Кулатов айылдык аймагындагы чыгарылышыбызды улантабыз. Бул чыгарылыштан кайрадан эле Дастан чыкмакчы. Дастан жалгыз атты минип көрсөтөт. Мына, тайказанга токтогонун көрүп турасыздар. Дастан, кайрадан эле ассалому алейкум! Алейкум ассалам, Карим. Ден соолук жакшыбы? Шүгүр, жакшы, өзүңүз? Кайра эле өзүң экен да эфирде. Бул эми бул ат тууралуу маалыматты берчи эми, экөөбүз учурашып. Аты да. Акаңдын аты, жашы канчада? Жашынан баштайлычы. Жазга 4 асый. Жазга 4 асый, 8 жаш. 8 жаш жазга. Аттын улагы бар. Улагы барбы? Чабылган ат. Көк бөрүгө чабылган бул дагы. Баягы кара ат менен ойноп аткан ушул, баягы бири бирине жатып мурунку видеодо. Мурунку видеодо кара ат менен ойногон ошол. Кайсы командаларда чабылып жүргөн ат эми? Бул Кызыл Кыяда чабылып жүргөн. Кызыл Кыя? Ооба. Кызыл Кыя командасынанбы? Ооба, Кызыл Кыяда барып чабылып келген. Кызыл Кыяда Оргу командасы беле Кызыл Кыяныкы? Жок, Кызыл Кыя бул отдельный, о алдыңкы улактагы да. А, мурункуларындабы? Ооба, Окунада болгон эмес. Башка жерде болгон. Бул да командаларга чабылган экен да, командада жүргөн ат экен. Өзүбүздө ушул жерде чабылып жүргөн ат. Көк бөрү өзүңөрдүн айылда чабылат. Дагы кандай улактарга салынды? Аламан, кырпак улак? Аламан улактарда эми соорундарды алып жүргөн булактагы. Породасы кандай мунун эми? Породасы кара байыр, таза. Кыргыз жылкысы. Кыргыз жылкысы. Ат уруштору, токтоштору, ортодо тургандары кандай аттын? Атка жооп 100% бар. Жооп. Бар. Топ келишкен. Топ келишкен, ооба. Токтош, мындай кабак кашында көкүрөктөрүн тартайлы. Бул командага издегендерге экен да? Командага издеген. Төрт казыгы тазабы? Таза, кудай кааласа. Такага туруштары, жеп ичиши, колго жооштугу жооп. Аттын нелерин көрсөтүп беребиз, мына, командада жүргөн аттын? Башын көргөзөбүз. Тайказанга токтошун көргөзүп бериң. Тайказанга токтогон ат экен, команданын аты экен, кыргыз жылкысы. Өзү барат экен бул дагы? Ооба, өзү барат бул ат дагы. Оозу элпек окшойт. Элпек. Сыркаштары хам өтө катуу, ылдам. Тез. Тез. Поворотторун көрсөтпөйсүң да, буроолорун дагы көрбөйлүбү? Командада жүрсө, Дастан, мунун кличкасы барбы, жокпу? Шторм. Шторм. Ооба. Ноокаттын Шторму. Ноокаттын Шторму. Наракка бурчу эми, мындай чаткаяктарын. Үстүлөрү кандай, үстүлөрү? Үстүлөрү ток аттын. Токпу? Ич буту, колу бар жогу ден соолугуна жооп. Улакта текшерип алса болобу атты? Болот. Улакта текшерип көрүп алып кете берет. Мына, атты көрдүңүздөр, кыскача маалыматты беребиз. Аттын баасы канча эми мунун? Штормдун баасы канча? Мунун баасыны 250 дедик. 250 000 сом. Жакыны же жакшы эле кеми барбы? Сүйлөшүп ала берет келип. Сүйлөшүп ала бересиздер. Номерлер канча менен, Штормго кызыккандар болсо? 74 менен. +996 774 менен. 95. 95 10. 68. 68 номери менен байланыша бересиздер. Мынакей, биз чыгарылышыбызды ушуну менен жыйынтыктайбыз. Шторм деген ат Дастандан чыгып атат кайрадан эле. Көк бөрүнүн аты экен, туугандар. Көк бөрүгө ат издегендер байланышып алып калыңыздар. Чыгарылышыбызды жыйынтыктайбыз. Саламатта калыңыздар. Шторм мына кара атка баягы көрдүңүздөр эле. Мына, чыгарылышыбыздын акырында дагы экөөнү жаткырып көрсөтүп коюшат. Команда бап аттар экен. Ортонун аттары экен да, Дастан, а? Ортодо жүгүрүп жүргөн аттар, ортодо турган. Ортодо турат. Ооба, турат ортодо экөө тең. Биз чыгарылышыбызды жыйынтыктайбыз анда, саламатта калыңыздар.